Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын тарбиясын алган сахабалардын өмүр тарыхына көз чаптырып көрө турган болсок, сахабалардын бири эч убакта энеси менен чогуу бир тамактан тамак жеген эмес. Эмне үчүн деп сурашканда, ошол тамактын ичинде бир мындай бир кесек кесек эттер турса, ошол эттин бирин колу менен алып жей турган болсом, бирок энемин көзү ошол этке менден мурда түшүп, бирок колум созо элек болсо, мен ошол этти алып оозума салсам, энеме адилетсиздик мамиле жасап коембу деген таризде чогуу бир тамак жегенден тартынган заттар болгон. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан кийинки доорлордо энесин мойнуна көтөрүп, ажылыкка жөө көтөрүп барып, таваф кылып жүргөндө, ошол жерде бир адам ыйлап жүрүп дуба кылыптыр: «О жараткан Аллах Таала, энемин ак сүтүн актадымбы, энемин ак сүтүн актадымбы, энемин ак сүтүн актадымбы?» дегенде, Ибн Аббас аллаху же Ибн Умар айтат: «Жок, — деди, — сени төрөп аткандагы тарткан толгоосунун биринин дагы сообун актаганың жок, — деди. — Мына ушул Харасандан, биздин Түркмөнстандан Меккеге чейин канча күндүк жол, жөө мойнуна көтөрүп ажылыкка алып барып, ошол жерде ажылыкты жөө тегеренип аткарып жүрүп, энемин ак сүтүн актадымбы дегенде, сахабалар айтты: «Жок, — деди, — энең сени төрөгөндөгү толготкон толгоосунун бир тартымын актаган жоксуң», — деп айтты. Мына ушундай урмат жасады биздин энелерибизге. Акыркы аалымдарыбыздан шейх Шинкити, биздин устаздарыбыздын бири. Бул киши 50гө чыкканга чейин, 45ке чыкканга чейин үйлөнгөн эмес. Эмнеге үйлөнгөн эмес десе, үйүндөгү жалгыз перзент болуп, эгерде үйлөнүп калсам, аялыма көңүлүм көбүрөөк бөлүнүп кетсе, энемин көңүлү наз болуп калабы деген бир тартипте үйлөнгөн эмес. Бул адам үй эки кабат болуп, энеси биринчи кабатта кыймылдап, иш кылып жүргөн болсо, экинчи кабатка чыккан эмес. Себеп дегенде, энем жерде жүргөн болсо, мен бийикке чыгып кетсем, энеме урматсыздык болуп калабы деп. Мына ушундай үммөттүн, мына ушундай бир адеп үйрөткөн пайгамбардын үммөтүбүз биз. Ошондуктан пайгамбарыбыз Мухаммад Хабиб Мустафа саллаллаху алейхи вассалам: «Ал жаннату тахта акдамил уммахат», албетте, бейиш энелердин таман астында деген. Энелердин таман астында деген, энеңиз ыраазы болсо, бейишке барасыз деген. Энеңиздин кадам астында чөгөлө болуп туруп кызмат кылсаңыз, бейишке барасыз деген. Энесин уруп аткан болсо, бул адам бейиш эмес, бейиштин жытынан алыс болгон болот. Энесине ыраазылык кылбаган адам бул Алланы ыраазы кыла албайт. Ошондуктан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Эгерде ата энең туруп экөө тең чең чакырса, энеңе баргын», — деген. Дагы тең ошентип үч жолуга чейин айткан. Эненин урматын жогору койгон. Себеп дегенде, эне алсыз, себеп дегенде, эне кыйналган, себеп дегенде, эне сизди төрөп атканда өмүр менен өлүмдүн, ажал менен өмүрдүн арасында арбалып турган. Ошол мүнөттө эне сизди жарыкка келтирип, өзү кетип кала бериши мүмкүн эле. Ошондуктан төрөттөн өлгөн энелерди шейит деп айтылат шариятыбыздын кээ бир жерлеринде. Урматтуу бир туугандар, энелерди урмат кылуу керек. Эгерде бейишке чыккыңыз келсе, анда энеңизди урмат кылыңыз. Энени урган нерсе бул адамдын жүрөгүн жаралай турган, адамга эң бир ырайымсыз мамиле кыла турган адам. Эгерде менин колумда бийлик болгон болсо, булардын баарын токтоосуз түрдө аттырганга буйрук берер элем.